Саламатсыздарбы! Бүгүнкү сезимимди сөз менен айтып жеткире албайм. Өзгөчө сезимдер кошулуп жатат. Ага, чоң рахмат. Бул мобилдик кинофестивалда эмнелерди ала алдыңыз? Бул мобилдик фестивалдан көп нерсени ала алдым десем болот. Мисалы, ар бир апаларыбыздын, эжелерибиздин, сиңдилерибиздин, деги эле аял затынын биздин жашообузда алган орду, алардын биз үчүн кылган жакшылыктары, баардыгын түшүндүм десем болот. Ушул мобилдик кинофестиваль Кыргызстандагы кыздарга кандай мүмкүнчүлүктөр түзүп жатат? Биринчиден, жалпы эле кыздардын коомдо айта албаган көйгөйлөрүн, алардын ичиндеги ой толгоолорун коомго жеткирип жатат деп ойлойм. Экинчиден, бул деги эле кыздардын алдыга өсүүсүнө чоң мүмкүнчүлүк десем болот. Ага, чоң рахмат. Мынакей, ушул сезон ийгиликтүү аяктап алдык. Алдыдагы дагы старт алган жаңы сезонду таратасыз дагы, окуучуларга таратасызбы? Ооба, албетте, кийинки фестивалды сөзсүз түрдө мектептеги жалпы окуучуларга, андан тышкары бүткүл досторума, баардыгына. Чоң рахмат. Дагы бир жолу сөзүңүз кутту болсун.